Акция, акция, акция! Эми бизде мурдагыдан да арзан. Атайын билет баасын болуп көрбөгөндөй эң арзан жана ыңгайлуу кылып койду. 10-мартка билет баасы 1200 доллар жана эң сооптуу айлардын бири. Ал айда ким умра кылса, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен ажылык кылгандын сообу берилген Рамазан айында умра сапарына экинчи ирет жолго чыгабыз. Мындан сырткары сизге ихрам кийими, умра боюнча китептер, сумка, жилет, аялдарга жоолук, замзам суусу бекерге берилет. Жана эми документке деп жүгүрбөйсүз, баарын өзүбүз бүтүрүп, буюрса, сиз көрбөгөн тарыхый жерлердин баарын зыярат кылып келебиз. Сиздерди жетектеген илимдүү дамла Санжар Тыныбек уулу. Байланыш үчүн номер: 0773 691 877. Бир барсаң да көңүлүңүздү көксөгөнүн биз менен чогуу арзан жана ыңгайлуу баада билет алып, тилегиңизди орундатып келиңиз. Мындай ыңгайлуу шарттар бизде гана бар, андыктан жазылууга шашылыңыз. Мына, туугандар, баягы Пайгамбар саллаллаху алейхи маска кийиш керек экен. Таза мединский Саудиянын жайнамаздары экен, көрсөң, калың калың. Мына Ухуд тоосуна келсеңиздер, туугандар, мобул жерде таза жайнамаздар бар экен, бир көрөлү азыр. Таза экен. Мынакей. Чисто мединский. Аль Мунаввара дейт. Мынакей, бир көрөлүчү. Машалла, ассаламу алейкум рахматулла. Машалла, мынакей, мобул жерде Мединанын таза. Channel, YouTube channel. Пиар, пиар, реклама. Ошо өтө сонун экен, карасаң, бар. Машалла. سجادة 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 هذا بايو مدينة umbrella umbrella design هذا سجادة. Жайнамаздардын түрлөрү бар экен, туугандар. Килем сыяктуу. Калың калың экен. Сапаты өтө жакшы. سجادة روضة design. Бул баягы какыядагы эмеден дагы жакшынакай экен мына. Какыяда мындайлар көрбөдүм мен. Бул өтө калың экен, мынакей, туугандар. Баардыгы бир баада экен. 110 реал экен баардыгы, любой. Мынакей, 110 реалдан. Баардыгы 110 реал. Баардыгы 110 реалдан экен, мынакей, машалла. Saudi made. Аркасы дагы калың калыңдан экен, мисалы. Same روضة. Таза. Калың экен. Саудияныкы экен, мынакей, туугандар, Made in Саудия дейт, мынакей. Таза экен, вообще сонун. Ушуну алсаң, бир Мынакей. көп жыл колдоносуң э. Мына фасондорун кара. Тура туруң, ол жерден баштап келейинчи, мынакей. Өтө сапаттуу экен э. Мынакей. Кармасаң, вообще башкача. Мынакей, туугандар, бизде алиги мечиттерге килем салат го, кудум ошондой эле кымбат килемдердин эле эмеси экен да. Бул бир адамдык экен, мынакей, калың калың, баары деле калың экен мына 110 жерде. реалың 30 доллардан ашыгыраак болот да. Буну алып алсаңыз, тоонун башында деле намаз окуй бересиз да. 27 реалдай, Машалла. доллардай болот да. Мынакей, туугандар, машалла, мына. Эми чиймелер да сонун экен. Мына орнамент, мына эме, Мединага барсаңыздар да мындай орнаменттерди көрөсүздөр. Орнамент бул түркий орнамент. Түрктөр негизи кыргыздардан тараганда, өздөрү деле айтышат, биз кыргыз, ата бабаларыбыз кыргыздардан болгон деп. Ошол кыргыздардын, Орто Азиянын орнаменттери мыналар, мына ошондон калып калган. Мадинанын өзүндө дагы бул куполаларын, башка эмелерин карасаңар, ошо устундарын, ошол жерлерде ушундай Кыргызстандын, кыргыздардын, мисалы, орнаменти бар, улуттук орнаменти. Убагында бул Мекке менен Мединаны ажылык сапарларын башкарып турган, ажыларга суу берип, чай берип турган ушул Осмон империясы болгон. Осмон империясынын негизи мындай кыргыздар барып ошол жерде түптөгөн деп дагы айтышат. Түрктөрдүн ата бабалары негизи кыргыз деп дагы айтышат. Айнектер бар экен, айнектер. Мына айнектерди көрдүңөрбү, мына орнаменттерди. Кыргыздардын оймо чиймеси кадимки эле. Макка менен Харамдан да табасыңар мындай оймо чиймелерди. Болгон ошол Осмон империясынан калып калган бул нерсе. Эртугрулду көрсөңөр керек. Эртугрулда кадимки эле боз үйлөрдү тигип, калпактарды кийип, көрдүңөрбү? Орнаменттер бар, анан даже баягындай нашиттери деле, мына мында деле орнаменттер турат, мына көрүп атасыңарбы? Даже нашиттери деле кыргызча, комуздары бар, башкалары бар, мисалы. Могул жакта атырлар бар экен, мынакей, туугандар. Мынакей, атырлар бар экен. Атыр дейм да, асал бар экен, асал. Могул жерде атырлар бар экен, атырлар дагы сатылат экен. Мына жерде дарылар бар окшойт, ар кыл дарылар бар экен. Мынакей, машалла, курма бар экен. Мына жерде курма бар экен, мынакей ажыба бар экен. Мынакей, мына бул жерде дагы курмалар бар экен. Мына ажыбалар бар экен. Мына атайын белек үчүн даярдап койгон экен мыналардычы. Машалла. 40 реалдан экен. Могул жерде аялдарга көйнөктөр бар окшойт, мынакей. Көйнөктөр бар экен. Мынакей. Бул атайын ушу белектер үчүн экен да, туугандар. Бирөөнүн мисалы атайын белек бергиңиз келет го. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, бири бириңерге белек бергиле, ортоңордо махабат күчөйт дейт. Эрди катын бири бирине белек берсе болот, мисалы ошолорго мисалы мына курмадан алып барсаңар болот. Биздикилер каяктагы бир шоколадты алып барып, анысы дагы баягындай химикат, пимикат бир нерсе болот. Анча-мынчасында коньяк бар. Анча-мынчасында айтканда коньяк бар алигиндай баягындай. Коньяк кошуп коет, алиги жытын кармап туруш үчүн, алиги ачып кетпештиги үчүн кичине коньяк кошот экен, бир нерселерди кошуп коет экен. Андан көрө мына курмалар жакшы да, мына туугандар. Мынакей 35 реалдан экен. Мынакей мына 60 реалдан экен. Ажыбаны эртең менен кечинде ким 7 дана жесе, ага сыйкыр дагы, уу дагы, дуба суба, баягы майда чүйдөлөр дагы зыян бербейт, зыян бере турган нерселер дагы дейт. Эч нерсе зыян бербейт дейт. Мынакей туугандар, бул жакта мисктер бар экен. Мына атырлар. Аялдарыңарга алсаңыздар болот, мынакей. 70 реал. Сонун жыты экен, сыртынан чыккан. Машалла. How much they safe smell? Мынакей. Машалла, мынакей. Алла ыраазы болсун, мынакей. Орнамент эле баардыгы кыргызча экен. Машалла. Боз үй эле жок экен да бул жерде. Бул жерде атайын телефондор үчүн, машинага деп эмелер бар экен, мынандайлар. Илип коебуз, илгенге устабыз го, мынандайлар бар экен. Бул 24 реалдан экен. 20 реалга берет да. Машинага илип койгонго башка кылганда. Бул жерде сонун жыт бар экен. Мунун ачып койсо жыт берет экен, жыттап койсоң өтө сонун жыттанат. Мунун мен асал деп алыпмын, туугандар, мен бул неме экен? 70 реал экен. Мына жыт экен, жыттасаң вообще сонун жыттанат экен, аралашма экен, аралашма. Асал эмес экен бул. Ар нерсе аралашкан. Бул ошо роза гүлдүн немеси жыты окшойт, по-моему, а? Жыттасаң сонун жыттанат. Миск. Сонун жыттанат экен мына. Мына да сонун жыттанат экен. Бул али ысырык болсо керек. Жок, бул ачып эле коет экенсиң, болду. Ачып эле коет экенсиң. Өзү тешип өтүп. Мынакей. 785 реал, 40 реал. Мынакей. Бул шам экен, шам сыяктуу. 20 реал экен. Мыналарбы? Шам сыяктуу. Шам сыяктуу экен да булар. 12 реал экен. Кофе, 12 реал кофе. Неменин кофеси экен? Арабтардын кофесиби? Саудия кофе. Араб? Сауди кофе. Сауди кофе. Мынакей Сауди кофе. Мынакей 28 реал экен. Мынакей Сауди кофе. Мынакей туугандар, Саудиянын кофеси бар экен. Майдаланган 28 реал. Мынакей Саудиянын кофеси. Мынакей. Эмне арзан, э? 8 реал дейт, э? Бул бияктан алдым. 8 реал. 2 доллар. Кофелери арзан экен да? Кофелер арзан экен да? Бул кофеси неме экен? Арзан. 11 реал. Мыналар жит неме экен, атырлар экен. Дамла ичкен кофе жерде көрүнбөйт. 12 реал. Баягы эмеге келгениңиздерде сөзсүз түрдө мына бир эмеге учурап, жазакалла хайран. Мына немеге кирип өтөсүздөр мына. Килемдерин алсаң. Аль Мунаввар экен. Аль Мунаввара деген чакан магазин экен. Мынакей. Бир жайнамаз 2000 сомго айланат экен, бирок стоящий экен да. Ооба. Стоящий экен, 2000 сомго. Ооба. Калың. Ухуд тоосуна келсеңиздер эле мына астыңыздарда турат мына буюрса. Келсеңиздер мына бул жерге кирип эме алып кеттиңиздер. Аялыңызга же болбосо эриңизге, же болбосо балаңызга, дагы бир нерсеңизге мына жерден белек алып кетсеңиз болот. Алла ыраазы болсун.